Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Мына, бүгүн силерге ушул тайды көрсөтөбүз, сатылат. Азыр ушул тай боюнча маалымат беребиз. Тайды толук көрсөтүп бергенге аракет кылабыз, туугандар. Тайдын биринчи эле башынан көрсөтүп берейин, туугандар. Баштары өтө сонун баш экен, кучкар тумшук жаныбар, так келе. Мына, узун кашказы жаныбардан. Тайдын толук турушун көрсөтүп коеюн. Узундуктары курсактуу тай экен, кыргыз жылкы, туугандар. Тайдын Чаткалдан келген, тайдын туулган жери Чаткал, туугандар. Чаткалдын тоолоруна пышкан тай экен, эти арыгыраак, өтө жакшы тай экен, ат кылганга жакшы нерсе экен. Жаны карагылачы башын, машалла, башы өтө жакшы. Тайдын толук турушу, көрүнүшү, жамбаштары, санеттери жакшы экен, мүчөлөрү, буттары, мына, буттары таза, шишиктери жок, алды аркасында, алдыкы жактары, омуроолору дагы булчуңдуу тай экен. Эй, жаныбар, башын карагылачы, башын. Азыр тайдын баасын айтабыз, дарегин айтабыз. Дареги Ак районунун Кербен шаарында. Кербен шаарында. Тайдын баасы 70 000, бир аз кеми бар, туугандар. Тайдын толук көрүнүшүн көргүлө. Сонун баа койду, дагы бир аз кемин кылып беребиз дейт. Кыргыз жылкы, туугандар. Мына, жакшы кыргыз тайларды табыш кыйын. Формалары, мүчөлөрү келишкен, өзүнө жарашкан, узундуктары дагы. Башын дагы бир жакындан көрсөтүп коеюн. Жаныбар кучкор тумшук.